Next TV телеканалынын эфирдик берүүлөрү негизинен ушул имаратта берилип келген. Маселен, оң жактагы бул бөлмөдө каналдын студиясы жайгашса, ал эми артыстагы темир эшикте болсо үн жазуучу жай. Ал эми каналдын негизги эфирдик пульту мына ушул сол жактагы бөлмөдө жайгашкан. Кече кечинде улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын кызматкерлери ушул 3 эшикке тең мөөр басып кетишкен. УКМКнын кызматкерлери Next TV каналынын кеңсесине кече кечки 19:30'da барган. Ал учурда жумуш ордунда каналдын директору Таалай Дүйшөнбеев менен режиссер Таалай Бейшенбаев болгон. Атайын кызматтын өкүлдөрү каналдын жетекчиси менен режиссерду суракка алуу үчүн УКМКга, алар менен кошо каналдын 10'го жакын компьютерлин системалык блогунда кошо ала кетишкен. Биз болсо саат 9'larda билдик, офиске келсек эфир жок, баары өчүрүлгөн. Анан ГКНБ'ге барсак, аяка адвокат келди, Ахмат Алагушев. Ал чыккандан кийин ушу 48 саат биздин балдар кармалат деп маалымат берди. Кечеги материалдар көрсөтүлгөн жок, анткени биз монтаждап мына жумалык деген берүүнү даярдап, тартып эртеңгиге чыгармакбыз. Бирок азыркы учурда бүт монтажныйлар, студиялар опечатка болгон. Сурак жүргүзүлгөндөн кийин режиссер кое берилип, жетекчиси Таалай Дүйшөнбеев 48 саатка камакка алынган. Улуттук коопсуздук комитети Next TV каналынын айланасындагы жагдай боюнча маалымат таратып, жетекчисине улуттар аралык кастыкты козутуу беренеси боюнча кылмыш иши козголгонун билдирди. Жүргүзүлгөн иштердин алкагында телеканал социалдык түйүндөрү аркылуу Украинанын аймагындагы атайын операциянын жүрүшүндө Кыргызстан Россияга аскердик жардам көрсөтүүдө делген жалган маалымат тараткан. Маалымат булагы катары Казакстандын чалгын кызматынын мурдагы жетекчисине шилтеме берилген. Бул аракеттер Кыргызстандын жана башка мамлекеттердин калкын туура эмес маалымдоого алып келет. Ошондой эле улуттар аралык кастыкты козутуунун башаты болуп саналат. Бүгүн Next TV телеканалынын директору Талайбек Дүйшөнбеевке адвокаттардын катышуусунда алгачкы сурак жүргүзүлгөн. Анда ал ага карата коюлуп жаткан айып негиз экенин билдирген. Сурак боюнча биз баштадык суракты. Бирок толугу менен сурак эртең болот. Анткени айыптоону эртең коёт. Ошо айыптоону койгондон кийин айыптоо менен сурак кылып туруп, анан биз ошондо бияка оңго келип туруп, бияктан анан сотко чогуу чыгып кетебиз санкцияга. Ал арада бүгүн улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин алдында Next TV телеканалынын колдогон митинг өттү. Анда чогулгандар телеканалдын директору Таалай Дүйшөнбеевди бошотууну, козголгон кылмыш ишин токтотууну жана эфири токтолгон каналдын ишин калыбына келтирүүнү талап кылышты. Дүйшөн Шаршенбеков, Улукбек Абдиев, МТС.